урматтуу бийлик өкүлдөрү, өкмөт башчылары, бир суроого жооп бергилечи. Кыргызстанды ким башкарат? Кыргызстанды Алмазбек Атамбаевчилер башкарабы эле эл шайлаган, эл колдогон Сооронбай Шарипович башкарабы? Элдеги кимге баш ийсин? Карапайым калк кимге баш ийсин? Айтылачы. Алмазбек Атамбаевтын шопуру болгон Икрам Илмияновтун иниси Акрам башкарабы же Кыргызстанды? Мына соц тармактарда аябай катуу талкуулар жүрүп атат. Шопурдун иниси Акрам айтып атат: Кыргызстандын кадрлык решенасын мен чечем, каалаганда жумушка мен коем, каалаганда алам деп атат. Сооронбай Шарипович мага эч ким эмес дейт. Бул эмне деген шермендечилик? Эмне деген бул уят? Урматтуу ГКМБ, АКС, карапайым калктын бир баласы тоок урдай турган болсо, силер камап тыгып коесуңар. Атамбаевчилерге кандай бир каршы сөз айта турган болсо, алып келип тыгып коесуңар. Эми кайдагы бир шопурдун иниси кадрдык ришенан мен чечем деп атканда үн чыкпай турасыңар. Урматтуу кыргыз элим, мекендешим, мынакей чындык кайсыл тарапта? Бийлик, күч органдары кайсыл тарапта? Урматтуу Сооронбай Шарипович, ошол нерсени караңыз, чечиңиз. Атамбаевдин шестеркаларын өз ордуга коюңуз. Себеби Кыргызстандын үмүтү сизде турат. Ар бир кыргыз жараны, ар бир кыргыз жаштары, ар бир кыргыздын үмүтү, ишеними, кадыры, баркы бир гана сиздин колуңузда турат. Сиз дагы эгер ушулардын кылчыгына илине турган болсоңуз, анда Кыргызстандын үмүтү жок болот андан.